Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы эле биздин Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн буюрса 2026 жылдын 23 февраль күнү болуп калды. Аптанын бүгүн дүйшөмбү күнү. Бүгүнкү аптанын биринчи күнүндөгү Ноокаттагы курс бааларын бир адаттагыдай мен сиздерге тааныштырамын. Сөзсүз түрдө каналды колдоп, лайктан басасыздар. Саат болсо 1ден 36 мүнөт өттү, 13:36. Ушул убактагы Ноокаттагы курс баалары: Доскерда банкта сатып алуусу доллар 87,45, евро 102,41, рубль болсо 1,135 тыйын. Ал эми бул жерде Финанс Кредит банкта болсо рубльдин абалы бул жакта дагы 1,135 экен, евро 102,60, доллар болсо 87 сом 40 тыйын экен. Достор, мен ар дайым айтам, каналыбызга катталып, ар бириңиздер мүмкүн болушунча класс деген нерсени аянбастан басып коюңуздар. Акча алмаштыруучу жерди дагы көрсөтүп коеюн, достор. Обменниктер рубль 1,13 тыйын экен, доллар болсо 87,50. Мынакей, бул жакта дагы рубль 1,13 тыйын, доллар 87,50. Бул акча алмаштыруучу жерде дагы эле дал ошондой. Ал эми Азия банкта болсо рубльдин абалы 1,135, доллар 87,40, евро болсо 102,90. Бакай банкта дагы рубльдин абалы 1,135, доллар 87,30 экен бул жакта, евро болсо 102,90. Ал эми Бай Түшүм банкты көрсөтүп коеюн. Бай Түшүм банкта болсо рубльдин абалы мына 1,13 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 102,70. Дагы бир жолу айтабыз, каналыбызга катталыңыздар, уведомленияны басыңыздар, биринчилерден сиздерге ушул жаңылыктар жетип барып турат. Сөзсүз түрдө бөлүшкөндү унутпаңыздар.